Ошончо акчаны түшүнүш керек, акчаны кармаш керек, акчаны түшүнүш керек. Бар табасаңыз, анда көбөйбөйт. Баарыбыздын биз проблемабыз бар. Биз акчаны баалабайбыз. Бар табайбыз, тоготпойбуз. Кантип тоготпойбуз? 100 000 доллар экен тоготмокмун. Сиз азыр 100 сомду тоготпой атсаңыз, 100 000 доллар да келет иншаллах. Келгендер бар, адамдар биякта 100 000 доллары болгондору бар. Же бөлөттери 100 000 доллар калып жүрөт. Алар азыр 100 000 долларда бактабайт. Анткени 500 000 доллар бар же миллион доллар бар. Миллион доллар деген бактабайт. Бирок кейбир акчасы көптөр ошолорду дайыма барктаган үчүн алардын акчасы көбөйт. Мен муну үйрөндүм. Караңыздар, үйрөндүм. Нени билбей атса, анын көбөйүшүн үйрөнүш керек. А көбөйүшүн үйрөнүш үчүн эмне кылыш керек? 100 сомумду бааласам, барктасам, ценит этсем, ал 1000 сом болот. 100 сомумду баалабасам, бактабасам, ал 1 сом болуп калат. Түшүп кетет. Неге дегенде, Кудай сизге 100 сом бергенде, аны ценит этпедиңиз. Барктабадыңыз, баалабадыңыз. Ошону түшүнүңүз. Чөнтөгүңүздө канча сом бар, ошого разы болбосоңуз, аны барктабасаңыз, көбөйбөйт.